Тамчы айылынан, аэропорттун жанынан 8 сотук участок сатылат, туугандар. Кызыл китепте, сатып алуу келишими. Кыскасы, документ жактан эч кандай маселеси жок экен, каттоого дап даяр. Төрт бурчтук, туура формада. Аянтын айта турган болсок, 20га 40. Мынакей, угловой участок болуп калат экен. Бул жагынан дагы, мынакей, биринчи линияда. Ал эми бул жагынан дагы көчө кеткен, коммуникациялары, свет, суусу келген. Ал эми суусу болсо, айылдын таптаза болгон суусу так ушул участокко кирген дагы, шлангилер ар бир балатыга өткөн, туугандар. Балатылар да зыңкыйтып туруп тийип койгон экен. Мынакей, төрт тарабы тең ушундай сетка менен тосулуп, бул жагында болсо дарбазасы дагы орнотулган. Бишкек — Чолпон Ата башкы жолунан, мынакей, 100-150 метр аралыкта жайгашкан. Баасы 45 000 доллар. Дагы сүйлөшүү, соодалашуу жолдору каралат. Ошондой эле автоунаа болсо деле варианттарын ээсине жөнөтө берсеңиздер болот. Ээсинин номери 0555 91 08 56. Жайгашкан жери бул жагынан Авангард, ошондой эле Елизавета Резорт пансионаттары түшүп атат. Жакшы жерде жайгашкан участок, так угловой участок болуп калат. Бул тарабынан дагы көчөсү кеткен жана бул тарабынан дагы, мынакей, биринчи линия деп айтсак жаңылышпайбыз. Мынакей, асфальттанган башкы жолдон баштап 150 метр аралыкта орун алган, туугандар. Тегерегинде ушундай турак үйлөрдүн баардыгы тең түшүп атат. Жаткан участокко баруу үчүн Бишкек шаарынан келе жатканда эле, мынакей, Тамчы деген айылына киргенде так өйдө карай 150 метр жүрсөңүз, участок жайгашкан, туугандар. Бул жагында эле Авангард жана Елизавета Резорттор, пансионаттар түшүп жатат. Ошондой эле ар жагында Тамчы аэропорту жайгашкан.